Мектепке даярдык көрдүңөрбү? Жок. Жок еще. Дептер үч ала элексиңер, э? Ооба, ала элекпиз. Ала элекпиз. А бул анда Абат катталгансыңарбы? Ооба. Ооба. Анда биздин катталуучубуз экен. Атайын биздин катталуучуларга бүгүн мектепке даярдык кылып, бир дептер, ручкаларды алып берели. Анда эмесе видеону акырынча көрүңүздөр, жүрүңүздөр. Кайсы мектепте, качанчы класста окуйсуңар? Үчүнчү мектепте, сегизинчи класста. Азияда мектепке керектүү канцтоварларга сонун акция жүрүп жатат экен. Атайын кыздарды ушул жерге алып келдим, жүрүңүздөр. Эмне үчүн Азияга келип алып атасың деген ойлор болушу мүмкүн да. Анткени Азияда азыркы учурда сонун акция жүрүп жатат экен. Көптөгөн мектеп канцтоварларына арзандатуу экен да. Мисалы, эң арзан дептерлери 3 сом 99 тыйындан экен, а ручкалар болсо 3 сом 90 тыйындан башталат экен да. Карандаштар даже 20 сом, 23 сомдон башталат экен. Өтө сонун арзан баада экен. Андыктан эгер силер деле балдарыңыздарга ушундай мектепке керектүү канцтоварлар алып берем десеңиздер, анда Азияны сиздерге сунуштайм. Азияда бир эле канцтовар эмес, үйгө керектүү баардык нерселерин таба аласыздар. Рахмат. Мына, кыздар, буюрса, окууңар ийгилик, жакшы окуңуздар. Сиздерден ийгиликтүү юрист жана МВД дедиңер, э, ушундай кызматкерлерден күтөбүз. Рахмат, ишиңизге ийгилик. Мына, кыздарды кайра Достук паркына жеткирип койдук. Видеого лайк басып, баракча катталып коюңуздар. Кийинки кадам сиз болуп калышыңыз мүмкүн. Бул видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп кетиңиз.